Айлык акысы өзгөчө сонун жумуш бар экен. Расмий түрдөгү реалдуу жумуш экен. Айдоочуларды жумушка кабыл алат. Кыргызстандан жөнөгөндөн баштап сиз жумушка чыккан күнгө чейинки расходду бул жактар көтөрөт экен, экзаменден өтөт экен, туурабы? Мекендештерди жумуш менен камсыз кылуу максатында тууган. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Сиздер үчүн Россияда, Москвада, анан Питерде айлык акысы өзгөчө сонун жумуш бар экен. Мынакей биз Иман мырза менен таанышып, жолугушуп, Оштогу жаңы ачкан кеңсесинде маектешип отурабыз. Сиздерге өзгөчө жумушту сунуштайбыз. Иман мырза өзү Москвада Строй Инвест деген компанияны ачып, 2 жылдан бери иштеп келе жатыптыр. Көбүнчө айдоочуларды жумушка кабыл алат экен, андан сырткары ашпозчуларга, жардамчыларды дагы кабыл алат экен. Расмий түрдөгү реалдуу жумуш экен. Азыр өзү дагы айтып берсин, Россиядан бул жака Кыргызстанга атайын жумушка кабыл алуу үчүн убактылуу гана мөөнөткө келиптир. Бул жакта дагы өкүлдөрү дайым болот экен. Иман мырза, ассаламу алейкум. Сиз менен саламдашалы дагы бир жолу. Кандайсыз, амансыздарбы? Ассаламу алейкум. YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Ошол эле айткандай, Строй Инвест компаниянын жетекчиси болом. Атым Иман. Бизде ачык вакансиялар бар. Ошол эле водитель, помощник повара, грузчик. Москва шаары, Ростов шаары, Нижний Новгород шаарында, Санкт-Петербург шаарында вакансиялар ачык, Кудай буйруса. Сон, мен башында ушуну сурап коеюн, анткени бүгүн ишеним деген нерсе бул өзгөчө баалуу нерсе. Көпчүлүгү ошо Кыргызстандан чет жерге жумушка кетип атканда өзгөчө Россияда эми бүгүнкү күндө 1 миллионго жакын адам иштейт да, Кыргызстандан барыпчы. Ар кандай учурлар, ар кандай жагдайлар болуп калат экен. Сиздердин сунуштап жаткан жумушуңуздар бул биздин эл үчүн реалдуу жумушпу, расмийби? Конечно, реалдуу жумуш. Биринчиден биз посредник эмеспиз. Мен лично Москвадан учуп келип, Оштон филиал ачтык. Андан мурун 1 жыл мурун Бишкектен ачканбыз филиалды. Бишкекте Кудай буйруса уже набор кылып, 100 водительди алып барып, уже 100 водитель иштеп атат. Общей сложностью примерно бир 150ден 160 водительге чейин уже биздин штатта бар. Силердин штатыңарда бар, алар иштеп атат. Бүт Кыргызстандан барганда. Основная часть Кыргызстандан баргандар, но и Москвадан дагы, башка шаарлардан келген дагы водительдер бар. Өздөрү келип, реклама менен келип жумушка киргендер. Алар азыр иштеп атат. Да, данный момент иштеп атышат. Азыр даже этот роликтер бар бир-эки, что роликте айтылып турат, что бизде иштеп аткан отзывдар бар. Ошолорду жүктөп коебуз биздин водительдердин отзывдарын. Айдоочу дейбиз, ашпозчуга жардамчы дейбиз, помощник повара. Булар каякта иштейт, эмне жумуш кылат? Водительдер бизде Пятерочка, Перекресток, Чижик деген магазин бар, Российской Федерации. Сеть магазинов, Сеть да? магазинов, да. Вот 3 магазин, бир ритейл групптуку. Примерно бир 40 миңдей магазин бар. 40 миңдей магазин бар. Россия боюнча. Примерно 40 миңдей. Ошол магазиндерге распределительный центр деп коет, чоң склад, аябай чоң складтан магазиндерге, торговый точкаларга продукты питания ташыйбыз. Ошол эле заморозка, ошол эле фреш, ошол эле овощи, фрукты. Одним словом, грузчиктер жүктөп берет. Кайра эле торговый точкага жеткизесиз. Ошол торговый точкадан ошол эле приемщиктер, ошол эле грузчиктер кайра эле жүктү түшүрүп алышат. Только айдаш керек. Бар моменттер болот, что ночной магазиндер деп коет. Это опять же магазинди алып барып, магазин жабык болот, код менен ачасың. И ар бир магазинде электророхля бар. Электророхля менен көтөрүп туруп, тартып түшүрүп болсун болду. Ну, это редкий случай. А так в основном приемщиктер, грузчиктер өздөрү түшүрүп алышат. Палеттерде. Ал машина силердин машинаңарбы же ошол Пятерочка, Перекресток, Чижик магазиндеринин машинасыбы? Биз договор боюнча ошо Пятерочка, Чижик
перекресттуктун машиналарын арендага алабыз. И арендага өз водительдерди отургузуп, өзү иштетебиз. Полностью топливо, ремонт, ППО деп коет, технический ремонттор полностью компаниядан. Пятерочка компаниядан, же перекресттуктун өздөрүнүн немелери бар. Сервистери. Сервистерди өздөрү оңдоп берет. Карточка берилет. Күнүнө лимит 200 литр. Роснефть, Газпром заправкалардан заправка кылып айдай берет. Да. Канча жүк жүктөп айдап ташыйбыз? Ал машиналар канча тонналык? Грузоподъемность 10 тонна. 10 тонналыктар 15-16 палет батат. Бир жүктөгөндө ориентировочно в среднем 7-8-9 магазинге. Бир районду берет, бир районго развозка болот, кайра РЦга барып, РЦде душ, туалет, комната отдыха, мини-кухня, чай, кофе иче турган комнаталар бар. Дем алып, эмки рейсинг өтөт. Основной часть на 10 тонниктер, 10 тонна машина айдагандар, эртең менен таңамал в основном бир рейс и кечки бир рейс. 2 рейс күнүнө сменасы. Күнүнө 2 рейс. Да. Жумуш убактысы ошондо эртең менен канчада башталат, түнү канчада бүтөт? Жумуш график кандай өзү? Эркин графикпи же строгий графикпи? Кандай график өзү? Графикти водительдер менен соглашып туруп, график түзөбүз. Бизде водительдер бар, что без выходной иштегендер дагы. 7 ай, 8 ай без выходной иштегендер водительдер бар. Кээ бирки водительдер каалайт 15 күн иштеп, 15 күн дем алгандар бар. Кээ бирки водительдер бир айда хотя бы 2 күн выходной ал деп биз айтабыз, алгыла депчи выходной, потому что постоянно за рулем жүрө бериш дагы физически кыйыныраак да. Физически эмес, морально кыйыныраак. Хотя бы 2 күн алып, тууган урунга жолугуп, достору менен жолугушуп, аш жеп, дем алып келгиле деп өзүбүз сунуштайбыз водительдерге. Бир айда жок дегенде бир ай жок дегенде 1-2 күн хотя бы психологически бир башка машинада эс алуу да керек. Но водительдер выходной алгандар да бар, албагандар да бар. Иштейм, только иштейм дегендер да бар. Вот, графикти биз водитель менен сүйлөшүп отуруп өзүбүз график түзүп беребиз. Выходной десе, заранее айтып коет. Ошол күнгүгө подменный водитель таап беребиз, ошол машинеге отурган. И бар выходнойго өзүнүн жумуштарын бүтүрүп выходнойго чыгып келет ошол. Ошондо средний бир суткада канча саат иштеп калат? Бир суткада ориентировочно прям конкретно за рулем бир 12 саат, 13 саат болуп калат. Кээ бирде 14 саат болуп калат. Кээ бирде даже рейс да болбой калышы мүмкүн, но рейс болбосо дагы ошол смена эсептеле берет. Төлөп беребиз. Төлөнөт ошол сааттарга. Ошол сааттарга төлөнө берет. Получается, если даже рейс жок, просто бир сутка болобу же 2 сутка болобу распределительный центрде туруп калса, либо машинасы бузулуп калса, сервистен чыкпай атса, ошол күндөр дагы как айлык аркылуу эсептелип кете берет. Ошол күнгө да төлөп беребиз. Ошондо менин түшүнүгүм боюнча, Иман мырза, силер өзүңөрдүн баягы партнерыңар менен чогуу Строй Инвест деген атайын ушул багытта деятельностьте жумуш кылган компания ачкансыңар. Ошол компания менен сиз айткан магазиндер менен ортодо келишим түзүлгөн. Договор бар. Туура. Бул жактан бара турган жумушчулар ошол Пятерочка, Чижик же болсо Перекресток магазинине расмий жумушка кирбейт, силерге жумушка кирет, силер ортодо договор кылгансыңар. Договор бар, что биз водительдерди договор менен биз арендага алабыз машинаны и өзүбүз водительдерди отургузабыз. Айлыкты өзүңөр коюп? Айлыктарды лично биз төлөп беребиз. Лично биздин компания, биздин бухгалтерия айлыктарды эсептеп төлөп берет. Карточкага түшөт. Карточкага түшөт. Официальный түрдө самозанятый ачылат. Самозанятый менен самозанятый уведомление МВД, Федеральная налоговая службага, Соцфондко уведомление жөнөтөбүз, что там ошол водитель биздин компанияда иштеп жатат дегенчи. Если даже проверка бар болсо, ошол уведомленияны копиясын чыгарып водительге беребиз. Если МВД, ДМБ, там Федеральный миграционный службадан бирөө келсе, көрсөтүп болот, что официалдуу түрдө иштеп атам деген, налог төлөп атам деген. Подоходный налог 4%-тен 6%-ке чейин төлөшөт. Аны өздөрү төлөйт да? Да, это закон, Российской Федерациянын закону. Подоходный налог ар бир гражданин, любой гражданин да бар.
там, иностранный гражданин болобу, лицо без гражданства болобу, гражданин Российской Федерации болобу, обязательно подоходный налог бар. Если официалды түрде иштесе 13% төленет от дохода, ну, допустим, 100 миңден 13 миң. А bizde как самозанятый 4%-тен 6%-ка чейин. Это получается 100 миңден 4 миң, либо 6 миң. Это возрастқа да қарайды. Федеральная налоговая служба ошону өздөрү определять етет. Канча процент төлөгөн, возрастына карап, стажына карап. Возраст дегеніңіз, жаш, қанша жаштан қанша жашқа чейин жұмысқа қабыл аласыз? 20 жаштан 50 жашқа чейин. 20 жаштан 50 жашқа чейин. Айдоочулук стажы кандай болуш керек? 2 жыл минимум. 2 жыл минимум. Кайсы категория? С категория. С категория. Потому что 5 тоннадан жогору С категория кетет. Но С категория бар болсо, значит Б да болот. Ну, одним словом, Б, С категория обязательно. Кете берет, тең? Да. Жалаң эркек кишилерди кабыл аласызбы же аял кишилерди дагы? Ну, водительдерге жалаң эркек кишилер, ошол эле помощник поварага, ошол эле эжелерибиз, ошол эле карындаштарыбыз чыгарабыз, жумуш кылабыз. Алардын жаш чектелби? Аял кишилердиги, мисалы, помощник поварага 55 жашка чейин, 55 жашка. 55 жашка чейин. 18ден 55ка чейин. 18 жаштан 55 жашка чейин. Айлык акы кандай болот эми бу айдоочуларга? Жакшыбы? Башында бага айттыңыз, айлык акысы сонун дедиңиз. Айдоочуларга сменага биринчи 90 күн, 3 ай болот. 6 миңден сменасына төлөп беребиз. Сменасына 6 миңден. 6 миңден. Ошондо 30 күн иштеген болсо 180 миң. 91-чи күндөн баштап 7 миңге көтөрүп беребиз. Ошондо 91-чи күндөн баштап толугу 1 ай иштесеңиздер, ошондо 210 миң гарантия беребиз, что айлык аласыздар. 180 миңден. Тынбай иштесе, бир сменаны толук аткарса. Толук аткарса да. Анда график ошол эле 5-2 иштейм дегендер болот. Ну, в основном бизде 15 күн иштеп, 5 күн дем алып, либо 1 ай иштеп, 5 күн дем алган водительдер 50%-тан жогору 3 ай иштешет. 3 ай без выходной иштешет, 1 айга Кыргызстанга келип, жумуштарын бүтүрүп кайра келишет. Ошо как вахтовый метод. Туруктуу жумуш болуп калат экен, да? Туруктуу. Арада келип кетсе де болот экен, анча той тобурду өткөрүп дегенде, маареке катышып, бул жака келе калып 15-20 күндө шашырыш бир курулуш иштерин, маареке иштерин бүтүрүп кайра бара койгонго жакшы экен, да? Туура. Туура. Сонун экен. Мен ойлоп атам, сиз азыр максималдуу, мисалы 200-210 миңди эсептеп берип атасыз да. Айына 4-5 күн эсе ала турган болсо, минималдуу бир 150 миң рубль алат окшойт, а? 140-150 миң, если выходной менен иштейм десе, 140-150 миң стабильно алса болот. Стабильно алса болот экен. Хотя бы бир айда 20 күн иштесе, это 120 миң, 25 күн иштесе, это 150 миң, да, бир айдын ичинде. Бир айдын ичинде. Сонун экен, туугандар. Мындайча айтканда бир 2 миң доллар таза бар экен да. Туура? Туура элестет. 2 миң доллар бар экен. Тамак аш, жатакана жактары кандай чечилет? Жатакана ар бир машинада спальник бар. Машинанын өзүндө? Машинанын өзүндө спальниги бар. Поздно, узун. Жана фуралардыкындай экен да? Фуранын өзү. Фурадан бир аз кыскараак, салону фуранын өзү. Узун, лично мен батам спальникке. Батып, путту болду сунуп, уктаса болот. И ар бир распределительный центрде, складта, чоң складта туалет, душ, комната отдыха и комната мини-кухня бар. Микроволновка. Тамак аш өздөрүнөн. Основной часть биздин водительдер ошо распределительный центрдин чек-арасында, ошол эле биздин мекендештер чайкана ачып койгон, ошол эле самсакана бар. Ошо остогудай эле. Ошол жерден эле тамак аш болушуп, в основном ошо чайканада эле чай ичет. Точкаларды билип алса болот экен да, өзүңүздүн кирип, арзаныраак тамактанып кете берет. Каттуу тамактар бар. Ар бир распределительный центрде. Ошондо распределительный центр дедиңиз, ошондон эртең менен алып чыгып кетип, кайра ушул центрге келеби? Да. Кечке чейин айланып, 10 магазинге направление берген болсо, накладной менен товарды жеткириш керек болсо, ошол магазинге таркатып анан кайра келет да, туурабы? Да.
бир водитель бир распределительный центрге катталат. Ошол распределительный центрден только ташыйт продукты питанияны. Өзү Москва боюнча 6 распределительный центр болсо, бир распределительный центрге каттайбыз, только ошол распределительный центрден ташыйт. Допустим, таң амал бир рейс болот, ориентировочно там 7-8 магазин. Бир район берет, бир районду таркатып туруп, кайра келип, дем алып, уктап, ошол эле душ, тамак аш ошол жерде распределительный центрде жасап, и уже заранее бир 2-3 саат мурун, 4 саат мурун диспетчер либо приложенияга келет, рейсиң бар деп, либо диспетчер чалып уведомление берет. Саат там кечки 9-га, там кечки 10-го рейсиң бар, ошого растан депчи. Вот заранее. Ошого даяр болуп, машинаны аркасы менен апарып складка даярдап коет экен, да? Да. Распределительный центрге коюп берет, машинаны коюп берет. Коюп берет, грузчиктер түшүрүп алышат, кайра эле жүктөп беришет. Жакшы, сону. А бул жактан кандай шарттар менен кабыл аласыздар? Айдоочулар. Шарттар полностью расход касаемо проезд, питание, хостел, регистрация, ИНН, СНИЛС, карта тахографа, СКЗИ, карточка водителя деп коет. Анысыз жумуш кыла албайбыз. Ошону жасап беребиз. Медкнижка полностью жасап беребиз. Ориентировочно 50 миңден 60 миңге чейин расход кетет бир водительге. Ошону полностью биз көтөрөбүз, биздин компания. Полностью көтөрөбүз. Кийин 3 айга бөлүп кайра ошондон айлыгынан кармап калабыз. 60 миң кетти, айына бир ай иштеди, 20 миңден кармап калабыз. Ошондой иштеди. Сонун экен да. Туугандар, түшүндүңүздөр? Сиздер Россияга 0 сом менен эле жөнөсөңүз болот. Жөнөсөңүздөр болот экен. 0 сом десе таза 0 сом менен жөнөп албаңыздар. Жок дегенде, бир койдун акчасын чөнтөккө салып алып, жок дегенде 15-20 миң рубль запасы менен барыңыздар. Бирок жол акыны булар төлөп берип атса, жолдо тамак ашка төлөп берип атсаңыз, акча беребиз, каалаганы курдак жейт, кааласа ар бир водительге колуна 3 миңден беребиз. Жол кирарын Москвага жеткизгиле депчи. Ал өзү билет. Могул жерде. Бияктан самолет мененби же эме менен жеткиресиңер? Жок, бул жерде наземный транспорт, машина менен. Ошо сүйлөшүп койдук бир компаниялар менен. Комфортабельный, Альфард, ошо бир Эстима дейт жакшы опытный водительдер бар. Ошол жерден ошо группаны бир салабыз, бир группаны, адим словом эркишип кете беребиз. Кете берет негиз, Демек, ал жака баргандан кийин эми баягы жумушка кирүү документтери, миграционный документтери канча күндө бүтөт? Ошого чейин каякта жашап турат? Хостел деп атасызбы? Да, барганы менен сразу эле хостелга заселять этебиз. Хостелга примерно 15-20 күн вакыт кетет документтер бүтүрүш үчүн. Потому что ошол эле регистрация вакыт кетет, ошол эле ИНН, СНИЛСте 1 күн, 2 күн, 3 күн вакыт кетип калат. Эң вакыт көп кеткени карта тахографа СКЗИ дейт, ошол карточка водителя. Ошол эле правага окшогон болот, но грузовой машинага обязательно бир өзүнүн немеси бар, видеокассета окшогон бир. Ошол салып, ошол менен только айдай алат. Потому что ГАИ токтотсо чек чыгат. Канча саат иштеди, канча километр жүрдү. Анысы жок болсо, биринчи очередь штраф, водительге дагы 3 миңдей штраф салат и 3 миң компанияга штраф салат. Иши ошонусу жок айдаган болсо грузовой машинаны. Ошол себептен примерно бир 15 күндөн 20 күнгө чейин вакыт кетип калат документтерди расташ үчүн. Но ал 15 күндүн ичинде биз дагы бир сыйра распределительный центрди көрсөтүп, водительдерди дагы бир сыйра машина беребиз, айдатып распределительный ичинде габаритке көндүрүш үчүн. И калган күнү күтөбүз документтер бүтүш үчүн. Подработкалар бар. Ошол эле помощник поварга сменасына 3,5 миңден төлөп берип турабыз. Кошумча ага чейин жумуш болуп турат. Ага чейин, да. Кааласаңыздар, там уже Москвада иштеп жүргөндөр билишет. Халтура деп коет. Ошол эле группаларда номерлерди таап, ошол эле стройка, ошол эле доставка деген нерселер бар. Өздөрү барып, документтери бүткүчө чейин иштеп турса болот. Кааласа биздин өзүбүздүн ошол эле перекресток производствосуна киргизип турабыз, помощник повара, ошол эле там грузчик болуп туруп, сменасына 3,5 миң, 3,5 миңден иштесе болот. Тиги ашпозчуга жардамчу, помощник повара, алар канча айлык акы алат? Помощник повара азырынча 3500 сменасына. Кудайым буйруса,
ошо октябрдан баштап бир договор түзүп что айлыкты көбөйтөбүз депчи. Кудайым буюрса пока документти колго ала элекпиз, но план боюнча минимум 3,5 миң, а так в среднем бир 4 миңге чыгарабыз. Октябрдан баштап кудайым буюрса. Күнүнө. Өзү негизи 12 сааттык жумуш 8ден 8ге чейин. Но 1 саат обедке берилет, жарым саат полдникке. Обед, полдник бесплатно. Компаниянын атынан. Ал ашпозчуга жардамчылык, помощник повара. Ал жалаң только Москвадабы же Питерде же башка шаарларда да барбы жумуштар? Азырынча ошо Московская область, это ближайший, это Подольскта бар и Долгопрудный шаарында бар. И Санкт-Петербургда азырынча неме керек, грузчиктер керек Санкт-Петербургка и ошол эле помощник повара. Санкт-Петербург шаарында. Ошол Санкт-Петербург шаарында дагы биздин филиал бар, биздин представитель бар. Ошо Санкт-Петербургдан кайрылгандар издеп жүргөн, жумуш издегендер болсо, номерин калтырып кетебиз. Ошо Питерден либо Москвадан дагы кайрылсаңыздар болот. Да? Демек, айдоочулар үчүн мындай экен да, бияктан жумуштан жөнөгөндө бир ашпозчуларга деле ошондой болсо керек, менимче. Мына ушул жерден баштап кеткенге чейин жол акы, жолдогу тамак аш, ал жерге барганда хостел акы, жатакана акысы полностью биздин компания көтөрөт. Ошол учурдагы, мисалы, толук жумушка чыкканга чейинки күнүмдүк тамак ашычы өзүнөбү же? Жок, биздин. Сиздерден, күнүмдүк ошол жердеги тамак ашы. Кыскасы, Кыргызстандан жөнөгөндөн баштап сиз жумушка чыккан күнгө чейинки расходду бул жактар көтөрөт экен. Анан канча, мисалы, 60 миң рубль кетеби, 70 миң рубль кетеби, канча расход кетсе, ошону 3кө бөлүп 3 ай төлөйсүз. Мисалы, 60 миң болсо, 3кө бөлгөндө 20 миң рубльдан ар айда удержание кыласыз. Туурабы? Жакшы экен да, жеңил, как аванс алган сыяктуу. Туура. Берки ашпозчуларга деле ошондой система? Ошондой условия бүтүнө бир. Бардыгы бир. Что помощник повара, ошол эле грузчиктерге тоже полностью обеспечение кылып берет. Грузчик менен помощник поварга оңой эле. Барат, бир күн, 2 күндөн кийин жумушка чыгып кетет. Потому что медкнижканы жасатабыз, барып медкемис өтөт. Регистрациясын жасатабыз 1-2 күн ичинде и жумушка чыгып кетет сразу эле. Просто водительдер эмнеге кармалат, баягы карта тахограф СКЗ үчүн, потому что күтүп калабыз аны даярдашты. Ошол себептен эле бир 15 күн, примерно 15 күн кармалып калабыз. Эми, Иман мырза, мындай маселе бар да, жакшырбай эле айтыш керек. Айдоочулардын тажрыйбасы ар түрдүү. Балким машина айдап көрбөй эле, атасынын машинасын 1-2 жолу айдап алып эле, барып акчаны берип права алып алгандар бар да. Ал баягы өпкөсүн колуна кармап алып, мен айдай алам деп сизге келип, барам деп жөнөп алышы мүмкүн да. Эми ошолорду кандай бир экзамен аркылуу аласызбы, ал жака барып текшересизби, кандай шарт өзү? Ал уже пройденный этап. Башында Бишкектен алып барып атканда чала бучук текшерүүгө алып барып алып, анан в итоге өмүрүндө чоң грузовой машинага отурбаган водительдер болду, жалаң портур айдагандар. Азыр автошкола ДОСАВ менен договор түздүк. Оштогу ДОСАВ менен? Южный дагы өзү. Оштогу ДОСАВ бизге одним словом водительдер тестировать этип берет. 9,5 метрлык маны бар экен. Биздин габаритке соответствующий. Ошол жерде бизде өзүбүздүн немелерибиз бар. Тестированиябыз бар. Именно практика. Ошол эле змейка, автошколадан тапшырып аткан, права алып атканда змейка бар. Кийин параллельная парковка правым боком, параллельная парковка левым боком дегендер бар. Арка менен кирип коюп бериш керек. Ошол эле заезд гараж задним ходом, оң жагынан, сол тарабынан и ошол эле эң сложный менин оюм боюнча это подъезд в дебаркадер задним ходом с препятствием деген. Зигзаг аркылуу машинени дебаркадерге коюп бериш керек. Ошолдон тестировать этип, ошолдон өткөн водительдер менен договор түзөбүз. Ошо могул жерден договордо полностью перечисляться этилет, эмне кандай расход каяка кеткен, канча сом кеткен, полностью перечислять этебиз. Ошол жерден кол коебуз, кол коюп, анан уже жолго чыгабыз. Жакшы экен да. Демек, ДОСАВтан силердин келишимиңерге ылайык экзаменден өтөт экен, туурабы? Да. Колунан келсе, жөндөмү болсо, айдай алса, анан экзаменден өтсө, сиз жумушка кабыл аласыз, договор түзөсүз, анан алып кете бересиз. Туура айтасыз, потому что айтып атпаймынбы, пройденный этап
Porter дегендер, Porter кичине эле машина биздин вот на самом деле 10 тонниктен кичинекай эле болуп коет. Ошого соответственно машинаны беребиз, 20 мүнөт убакыт беребиз. Биринчи көңгөнү, бир круг. И анан уже зачетко тапшырышат. Биздин инструктор Москвадан учуп келет, компаниянын инструктору. И ошол экзамен, как положено, экзамен принимать этет. Өткөндөр менен уже договор түзөбүз. Сон. Анда ушул дарекке келиңиздер. Бул Ош шаары, Ленин көчөсү 319 дарек. Тагыраагы Кыргыз Телекомдун имараты болуп калат. Финка банктын жанында, же болбосо ошо Ош мамлекеттик почта имаратынын маңдайында болуп калат. Сулайман тоо жактан Араванскийге түшүп эле, экинчи светофордон Горсуттун алдынан солго бурулуп эле ошо Лагуна деген аялдар кийимдерин саткан магазиндин жанында экен. Ошо салондун ушул кеңсенин ичине кире бересиздер. Бул жерде эми өкүлүңүз болот да? Да, өзүм лично болом. И өкүл да болот. Консультация берген. Лично өзүм группаны набирать этип, лично өзүм алып кетем группаны. Жакшы. Сонун экрандагы телефон номерларга чалып байланышыңыздар. Бишкекте да кеңсе барбы? Бишкекте дагы бар. Бишкекте тоже офисибиз бар. Ошо Бишкектеги номерди дагы калтырып кетебиз. Чалып кайрылсаңар болот. Бишкекте ар среда, воскресенье вождение болот. Среда, воскресенье вождение катышсаңыздар болот. Өткөндө болсо бир группа чогулат. 10 адамдан. 10 адамды бир жиберебиз Бишкектен дагы. Жакшы экен. Анда мен жыйынтыктайм. Сизге рахмат. Жумуш орун чектелүүбү же чектелүү эмеспи? Ала бересизби канча адам болсо? Азырынча бизде примерно бир 60 водительде керек, но биздин бюджетибиз рассчитанный примерно бир 25 водительге и бир 20 повар, помощник поварга. Ошондо примерно 45 адамга бюджетибиз бар. Жакшы экен. Болгондо дагы расмий жумуш. Эми эл арасы ар кандай? Эл оозунда элек жок дейт. Бирок жакшы пикир кылалы, жакшы ой максат кылалы туугандар. Эми комментарийге жатып алып, колунан эч нерсе келбей, ар кандай пикир жазыш деле мүмкүн, туурабы? Ал андай, мындай, тигиндей. Боксакты жаза бербей, реальный жумушту тандайлы туугандар. Туурабы? Мына бүгүн келип биз маектешип отурдук. Буга чейин да телефон аркылуу сүйлөштүк эле. Мына жасаган жумуштарыны уктук, көрдүк. Болбосо Россияга барып тууган уруктардан тааныш билиштер болсо жумушун текшерип деле анализдеп көрүңүздөр, сураштырып көрүңүздөр. Реалдуу жумуш экен. Мына келип Ошто кеңсесин ачып ишти баштап атат. Ошон үчүн айтарым, биз жакшы пикир кылалы, жакшы пикир жазалы, бири-бирибизди колдойлу, жакшы жумушту тандап барып иштейли. Жүрүңүз анда биз сыртка чыгып дарегин түшүндүрүп коелу. Туугандар, дарегин билип алыңыздар, анткени ориентир дарегин биз так түшүндүрүп койбосок, баягы табууда, келүүдө бир аз кыйналып калышыңыздар мүмкүн. Жүрүңүз, Имам мырза. Мына ушул жакка киргенде сол жактагы эшикке киресиздер, туугандар, түз киргенде Лагуна деген кийим саткан магазин бар экен. Бул жагы жолдун аркы бетинде Ош шаардык сот имараты. Мына 50 метр светофордо, туугандар, Азия банк бар. Азия банктан эле 50 метр бери басасыздар. Кыргыз Телекомдун имараты, мына Кыргыз Телеком деп жазып койгон. Жолдун аркы бетинде почта бар. Почта. Ылдыйракта сол жакта мына Финка банк бар. Андан кийин Ош мамлекеттик университетинин башкы корпусу. Ушул дарек мына Sun Travel Лагуна деп жазылып турат. Жакында ушул жерге өздөрүнүн дагы баннерлери, рекламалары илинет экен. Анда мен жыйынтыктайм. Жүрүңүз. Туугандар, жакшы ишти сиздерге сунуштайбыз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мына өзүбүздүн азамат Россияга барып компания ачып, чоң компаниялар менен 40 000 бая сеттик магазини бар чоң компаниялар менен келишим түзүп, бир жагында как подрядчик катары ушу жумушту алып кетип атыптыр. Болгондо дагы өзүбүздүн мекендештерди жумуш менен камсыз кылуу максатында тууган. Бул дагы азаматтык колунан келип атат экен, кылып атат. Машалла. Аллах разы болсун. Тынч болуңуздар. Биз дагы көрүшөбүз. Аманчылыкта көрүшөбүз. Ассаламу алейкум. Assalamu alaikum, добрый зелим. Перекресток Софина. Бізде деген ушундай 10 тонкалар бар. Хова, Исузу, Деволор бар. Билиңиздер, иштеңиздер. Жумуш жакшы, аябай жеңил. Машиналар ушундай таза. Жылы жаңы 22, 23, 24. Biz деген иман келе иштейбиз. Айлыктар жакшы өз убагында.
как раз балдар чогулуп калган экен азыр. Ойын окуолу. Ушундай Новостор бар. Ивейколор бар. Жакшы эле баарысы. Айлыктар өз убагында. Балдардан да сурап коебуз азыр. Ассаламу алейкум. Кандай жана жигиттер? Ден жакшы. Жумуш кандай болуп атат? Жумуш жөнүндө айтып койсоңор. Биринчиден ассаламу алейкум кыргыз элим. Жумуш жакшы, перекрестокто иштейбиз. Компания Идестрой, руководитель имам. Өтө жакшы. Айлыгын убагында берет. Айына 210 миңден алабыз. Келгиле, иштегиле. Таксыр. Келиңиздер, коркпой эле келе берсеңиздер болот. Мына биздин машина жак. КамАЗдар, Питконкер баары да жаңы 2022-2023. 10 тонналыктар да бар, алар да жаңы. Арыбаңыздар кыргыз элим, баарыңыздарды кирип келген эгемендик майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Биз Россия жергесинде Москва шаарында Строй Инвест компаниясы жетекчибиз Иман. Биз логистика менен заниматься этебиз. Водительдер, экспедиторлорду набор кылып атабыз жумушка. Биздин компанияда 100дөн ашык бала азыр кызмат кылып атышат. Кыргыз жеринен, Кыргызстандан келген жигиттерибиз. Ошолорду мен өзүмдү тааныштырып кетсем, мен ушул компанияда начальник колонна болуп иштейм. Күнү-түнү балдар менен 24 саат связьдабыз. 24 саат балдардын кемчиликтери болсо, балдардын бир жардам керек болсо, ошонун баарына кызматтабыз. Азыр бизде Ош шаарында жана Бишкек шаарында филиалдарыбыз ачылды. Баарыңыздарды жумушка чакырабыз. Баарыңыздарга чындын соолук, иштемеңиздерге ийгилик болсун. Биздин балдардан мына азыр өзүңүздөрдү да көрүп атасыздар, рекламада жүрүп атышат. Бияктан келген жарандарыбыздагы ушул сиздердин компаниянын ичине реклама кылып бериңиздерчи деп сурангандан ошо рекламаларды жөнөтүп атабыз. Анткени көптөгөн компаниялар биз менен баягы Москва шаарында көптөгөн компаниялар иштейт. Анан ошолор ушул кыргыз жигиттери ушундай иштерди баштапсыңар, ошол силердин рекламаларды көбүрөөк кылып чыгарып берсеңиздер, биз ошол сиздердин адрестерди кээде таппай калып атабыз деп чыккандан биз ошого байланыштуу ошол Ош шаарынан да, Бишкек шаарынан да, Москвадагы адрестерибизди коюп атабыз. Келиңиздер жанагындай эч качан эч кимди алдабайбыз. Иштерибизге, өзүбүздүн кылган иштерибизге, эмгектерибиздин баарына 100% кепилдик беребиз. Күтөбүз. Баарыңыздарды күтөбүз. Добрый день. Всех приветствую. Меня зовут Евгений Шувалов. Я являюсь сотрудником в отделе кадров компании «Стройинвест». Значит, занимаемся набором персонала, в том числе водителей, в первую очередь. В компанию сотрудничаю уже больше года. Конкретно у меня руководитель Айтбаев Иман. Значит, по трудоустройству, по условиям полностью на себя все берем оформление, в том числе регистрации, ННН. Полностью ведем сотрудника до его трудоустройства. По оплате у нас аванс и расчет в конце месяца. Приглашаем на взаимовыгодное сотрудничество ребят с Кыргызстана, из Беларуси и РФ. Спасибо. Ассаламу алейкум туугандар, менин аты жөнүм Айбек Кулбаев, Бишкекте жашайм, Ыстырат районунда. Анан могу Москвага келип, Пятерочка магазинге доставкага киргем. Почти 1 жылдан бери иштеп атам. Бул жакта биздин Пятерочкага Стройинвест компаниясы аркылуу киргем, биздин руководителибиз Иман агабыз аркылуу киргем. Анан бияка келип туруп күнүнө сменасына 7 миңден иштеп атабыз. Айына 210 миң айлык түшөт. Бияктан жүктөлөбүз. Мына менин машинем 10 тонналык машина айдайм. Пятерочка магазиндерге, основной перекресток магазиндерге доставка кылабыз да. Машинелер 5 тонналык, 10 тонналык машинелер. Биз круглосутка 24 саат негизи стартта турушубуз керек. Бирок круглосутка рейс болбойт, бир рейс болот, же 2 рейс болот, кээде 3 рейс болуп калбаса. Анан ушул Наварига складда иштейм. Жашаган жерибиз ушул машиненин ичи. Анан кийин биякта душубуз бар, стиркабыз бар, кухнябыз бар, столовойбуз бар, баары бар могу эменин ичинде, зданиянын ичинде. Стройинвест компаниясы аркылуу кирип, почти январдан бери иштеп атам. Кудайга шүгүр, айлыктарым алдында берип атат. Баары мамилеси жакшы, биз менен ар кандай случайда биз менен бирге болуп атат.
полный түшүнбөгөн жерлерди түшүндүрүп, билбеген жерлерибизди көрсөтүп баарыны. Анан кийин айлыктар задержка болбойт. Бияктан складтан жүктөлөбүз дагы, пятерочка магазиндерге барып таратабыз. Холодильник температураны постоянно сактап, жолдо эме менен правила менен барып тарап келип иштейбиз да. Анан кийин менин машинем 16 палет батат, 10 тонналык машина спальниси менен. Соляркабыз биякта топливный карта менен куябыз. Топливный карта менен куябыз. 200 литр лимитибиз бар күнүгө. Солярканы куюп, топливный карта менен Газпром жана Роснефттен куябыз да. 5 тонналык машинелер дагы, 10 тонналык машинелер дагы зарплаталары бирдей, баары келгиле, иштегиле. Отпускаңар кандай болот? Отпускабыз эме негизи биякта ар кандай режим менен иштеген балдар бар да. Биякта мисалы мен 1 жылдан бери иштейм, менден мурун келген 1,5-2 жылдан бери келип иштеп аткандар бар. 3 ай сайын келип туруп, ар 3 ай сайын эме иштеп туруп, 10 күн, 15 күн, 1 ай өзүнүн шартына карап выходной алып кетсе болот. Анан кийин мен да иштейм, мисалы үчүн чарчасам 1 жума, 10 күн, 3 күн, 4 күн выходной алам да, ордума бир подменщик коем дагы машинени. Бирок подменщик менен таштап кетебиз да биякта. Бир подменщик сөзсүз таап туруп таштап, оңдузга выходнойго чыгып кетебиз. Барып эс алып, кайра келип туруп, кайра путовый лист ачабыз да, иштей беребиз. Путовый листтер 7 күнгө бир ачылат. 7 күндө бир путовый лист ачабыз дагы. Анан маршрутный листтерди, топливный куйган чектерибизди топтоп, анан путовый лист жабып атканда кайра ошо берип жабабыз да. Анан биякта бир кыргыз балдар көп эле иштейт, мына аварийгада 50-60 бала иштейбиз, почти келгиле экзамендардан өтүп, биякта кирип иштегиле, колдон келишинче поддержка кылабыз.